пенсиялык реформа катуу жүргүзүлүп жатканы тууралаңыз эмес жума айтылып, социалдык тармактардан Байымабай социалдык фонддун жетекчилигин алкаганы да, каргаганы да өз ордун таап, жаңылык чыкса, үн катууга даяр экенин жашырбайт. Социалдык тармакта жарыяланган маалыматка сара сеп салып, үстүбүздөгү 2024 жылы пенсионерлерибиздин жашоо куржуну 7728 сом болуп бекитилди деген сөздүн чынтөгүнүн соцфонддун ана башчыларынын өз оозунан угал деп былтыр 2023 жылында расмий каттоодон өткөн Кыргызстан пенсионерлер союзу коомдук бирикмесинин ардактуу өкүлдөрүнүн чакыруусу менен ушул февраль айынын 2-сінде Бишкек шаарынын Радищев көчөсүндө жайгашкан Кыргыз Республикасынын социалдык фондуна таң эртеңинен жетип келдик. Жакшы сөз жан эргитет дегендей, 2015 жылдын статистика маалыматына кайрылсак, орточо пенсия 3200 сомду түссө, 2023 жылы 9300 сомго жеткенин уккандан кийин, акыркы 3 жылдын ичинде бул кызматтын бюджети профицитке чыгып, пенсионерлердин дас миясына түшкөн тыйын-тыпыр жашоо шартына жакшылык алып келгенине биз да сүйүндүк. Бирок жакшы оюбузду кыстаган мамиле муздак суу бүрккөндөй токтотту. 2 февраль телефонубуздун сааты 15 мүнөтү кем таңкы 9-ду көрсөтөт. Соцфонддун кире беришинде эшик шыпырган аялдан бөлөк кызматчылардын карааны көрүнбөйт. Ичкериде жолду колдо тоскон турникет, будкада сакчы. Ак сакалсыңбы, көк сакалсыңбы, көйгөйүң барбы, келген адам бул жерде статусу жок бечара экен. Саны сейрек, кечиккен кызматчылар шашпай мекемеге кирип жатышат. Биздин чакыруубузга кабылдамада отурган кыз 9-дан 20 мүнөт өткөндө чыгып, соцфонддун төрагасы Бактияр Алиев кармалып жатканы маалымдады. Жаныбыздан 9:30 Алиевдин орун басары Жума уулу Улан кеңсесине шашылып кирип кетти. Пенсионерлер союзунун төрагасы Эсенгул Исаков аталган мекеменин кожоюнуна 1,5 айдан бери кире албай жатканына капа. Мына келет, ана келет. Бошобой атат, ак үйгө кетти, көк үйгө кетти деп эле мына ошого чейин 1 ай болду. 1 айдан ашып кетти. 2 ай болду да, декабрдан бери. Эми элестетсеңиз, жөнөкөй пенсионерлер кантип бири? Жөнөкөйлөр бири алат. Мен ошону айтам да. Бизге ушундай мамиле жасап атса, жөнөкөй пенсионерлер баркышат. Эмне болот? Эмесе ишибизди шарттуулайлы. Атайын репортаж программасы өз ишинин тартибине ылайык иликтөө мерчемине киришти. Билбейм, азыр пока билбейм, качадан азыр мен камераны жизе алмак. Эмнеге кирип жолугуп сүйлөшүп эмне камера эмне мындай да маек кыла атпайсызбы ошондой эле маек кылабыз ал жерде эмне айтып сизди билебиз кеежен билебиз тааныйбыз сыйлайбыз маселе анда эмес анда эмне үчүн камера кирбейт болот да жок ошол мыйзам кайсы мыйзамда жазылган камера кирбесин деген азыр камера кирбесин мамлекеттик камера кирбесин эми туура эмес анын атып эле камерада эмне жок корккондук эмес эми мага бир кирип сүйлөшүп кеңеш элем эгерде камера менен кирсе наоборот чыкпай калат бул иши менен сүйлөшүп отуруп атасыз өзүбүзгө тартылсын эми билип атабыз тартылганыбызды мен эмнем жакпайт да камерада эмне деген суроо мен түшүнгөн жокмун жок эмне үчүн мен кирбесин деп атам мен сизди кирбесин деген жокмун мен кирип чыгып камерасы жок камерасы менен эмес жок камерасы жок биринчи кирип таанышып жолугуп сүйлөшүп анан ошол жерден мынтип очень интеллигенттүү суроо айтса болот да жана эмнече азыр ушул маселени тартпай эле койсоңуз сүйлөшөлү анан ошо бир эмеге келели деп айтса болот эле да биздин уюм менен соцфонд өзү иштей турган орган уруш менен баштап атат да ушу болбойт да конфликт ошо эми биз мындай кылабыз деген жокпуз Эң алгачкы пенсиялык системага экскурс жазайлы. Өлкөгө пенсиялык система кирген алгачкы жылдарды алып карасак, абдан катаал абал салыкты чогултуу менен камсыздоо төлөмдөрүн толтурууда пайда болгон. Реалдуу кирешесин бир дагы ишкер көргөзбөгөн учур 1997-98 жылдардын көрсөткүчү. Кошуна Казакстан башка жол менен кеткен. 1998 жылы камсыздоо принциптерин өзгөртүп, бизнестин ишин легалдаштырууга жол ачкан кошуналардын бийлигинин көзөмдүгү ишкерлер үчүн бирдиктүү 10% салык киргизилип, ишкерлер өздөрүнүн пайдасын туура түшүнүп, ачык айкын казынага айтылган төлөмдөрдү жашырбай төгө башташкан. Пенсионердин бүт топтолгон каражаттардын баары пенсиялык фонддо, соцфонддо да. Соцфонд болгондон кийин алар эмне кылып атат?
kanday bolup da siz aytkanday misal төлөөлөр төлөп отобуз акча эмне көбөйүп берди десе сиз айткандай чыгашабыз көп болуп атат, киреширибиз аз болуп атат. Ушул себептен буяктан бюджеттен кошумча берип атат дегендер көп билбейт да. Биздин кыйындар пенсия системасынын кризисин башынан токуй башташкан. Ага мисал соцфонддун калк үчүн киргизген модели болду дешет серепчилер. Фермерлер менен ишкерлер чиймеленген тарифтерди өздөрү ойлоп тапкан эмес. Алар соцфонддун сунуштаган оюну. Авадан токулган кирешелерден орто эсеп менен саналган аймактардагы эмгек акыдан фермерлердин 100 сомдук төлөмдөрүнөн дайындалган төлөөлөр акырында башка көрсөткүч берип, пенсия система ушундай жол менен тартылган катышуучулардын саны 500 миңге өскөндө, алардын реалдуу бюджетке кошкон кошумчасы 2% менен токтогон. Пенсияны төлөгөнгө келгенде жалпы бюджетибизден 29 миллиарды кайта пенсия төлөөгө кетет да. То есть төлөгөн акчасы 0.06% болуп бизге. А биз кайта чыгаш алганда 29 миллиард болот. 200 миллион төлөп атса 29 миллиард чыгаш алып атабыз. То есть бизде жана врачтар, мугалимдер, госслужащийлер төлөп атышпайбы? Муниципалдык служащийлер. Маданият кызматкерлери 20 миң сом айлык алса, 20 миң сом айлык алса, анын 17% мамлекет төлөп берет, жумуш берүүчү төлөп берет, 10% болсо айлыгынан карап калат. Жалпысына 27% болуп 4800-5000 сом айына төлөп калат 20 миң айлык болсо. Калганы мамлекеттин мойнуна илинген. Рынактын фиктивдүү катышуучуларынын саны 500 миңге жетип, бирок жогоруда айтылгандай, алардын топтогон өлүшү болгону 2% түзгөнү. Пенсиялык укуктун жана милдеттүүлүктүн эквиваленттүүлүк принциби талкаланып, учурда ким күнөөлүү деген суроо дагы эле коюла элек. Ушул жол менен кете бере турган болсок, социалдык фонд 10 жылдан кийин, 15 жылдан кийин өзүнүн функциясын аткара албай калат. Анан ошол себептерден жазып атабыз бул жерилүш боюнча ошо мыйзам долбооруна киргиздик. Бул боюнча эми түшүндүрүү иштерин эми жүргүзүп баштайбыз. Бул боюнча сиздерге да кайрылабыз го, бул боюнча жардам берүүңүздөрдү суранабыз. Базалык бөлүк боюнча пенсиянын базалык бөлүгүн 22-нчи жылы пенсия көтөрдүк. Мына 22-нчи жылы именно базалык бөлүгү көтөрүлдү. 1780 сом болчу базалык бөлүк. Аны 3170 сомго чейин көтөрдүк. 1390 сомго көтөрдүк базалык бөлүгүн. Бул көтөрүү мамлекеттик бюджеттен 22-нчи жылы 4-нчү кварталга 3 миллиард именно мамлекеттик бюджеттен трансфер болду. 23-нчү жылда бул болсо 16 миллиардтын тегереги болду. Жалпысынан мамлекеттик бюджеттен бул базалык бөлүктү көтөрүүгө жалпысынан где-то порядка 16 миллиард сом кетти да. 16 миллиард, андан тышкары биз камсыздандыруу бөлүгүн көтөргөнбүз 15%. Буга социалдык фонддон порядка где-то 4 миллиард, тиги 4-нчү кварталга 1 миллиард, жыл ичине дагы 3 миллиард кетти. 3 миллиард 4. Жалпысынан 4 миллиарддан 5 миллиардга жакын акча кетти. Жалпысынан ошо 22-нчи жылкы пенсия көтөрүүбүзгө кошумча 20 миллиард сом кетти. Эмне үчүн социалдык фонддун төрагасы Бактияр Алиев бул процессте дыйкандардын катышуусу 0.06% экенин айтып, өнөктөштүк формуласын бузган тарап деп фермерлерге басым жасайт? Алар соцфонддун формуласынын курмандыгы экенин айтпайт. Ушул убакка чейин айтылган секторда индексация коэффициенти чыгарыла элек. Расчёттордо ачык айкындык жок. Пенсиянын өлчөмүн жөнөкөй жаран эмес, көптөгөн мыйзамдаштыруу пакеттерине кол койгон депутаттар да түшүнбөйт. Тигил жерде 25 жылда болгону максимум 4,5 миң сом төлөнөт да. 4,5 миң сом төлөнөт. Пенсияга чыгаар менен ал акчасын бир айда эле алып коет алачы. Анан ушул жерден биздики убагында ошондой болуп жазалып калган экен да. Бул эмне? Бул дагы не от хорошей жизни келген да. Баягы союз урагандан кийин баягы рубль обесценился. Анан ал
Союз малынан калган пенсионерлерге ысыр акча которуп берген эмес, кармалган акчаларын. Анан мамлекет карыз болуп калды да ал кишилергечи. Анан ушундан улам келип чыккан маселелерде болчу бүгүнкү күнгө чейин келип бүгүнкү күнгө чейин келаткан маселелерде болчу. Жоопкерчилиги жогору топ деп өнөктөш системанын өкүлдөрү медиктер, мугалимдер, ишканалардын жумушчулары саналат. Алардын саны да 500 000 деп айтылат. Алар тарифти реалдуу кирешесинен төлөшөт. Тарифтин өлчөмү реалдуу маянасынын 27.25% түзөт. Анын ичинен кошуна казактарды пенсиялык кулоодон сактап калган 10% да бар. Мамлекет базовый частты 3170 кылып койдуңарбы? Муну трансферт катары силер аласыңар. Бюджеттен туурабы? Айына 10%ден эме берет да, подоходдон алып берет да. Булардын баары көмүскө да калып калат да. Биз İş verişçiler menen 27-28'ler getiriyor sosyal işleyin, dur abi. Alemi buna biz işleyen bir kişiler, sayıcı malında işleyen biz, hazır andan giyin, 30 yıl işleyip gelgen kişiler biz var. O şol 10% bütçet neseyine git atkınayın, bazı videoda eme karış gerek de. O şol sizler katura atında eme menen, napor menen, jogor kengeşke, jana reformalarga girgisseniz, jakşı olatlı da. Dur abi, buna men korkpoyla, buna biz daha sizlerde kolda vereriz. 780 000 пенсионер бар. Өзүңөрдүн эмеңер боюнча, статистикаңар боюнча. Аны болочок пенсионер өз эмгек дасмиясынан төлөйт. 17.25% ишкана төлөйт. Алардын реалдуу социалдык фонддогу төлөмдөрү 98% түзөт. Ушул убакка чейин бул маселеде илгерки заманда мамлекеттик формацияда коюлган ким күнөөлүү деген суроо кыргыз өкмөтүндө да, парламентте да чет оюлбай жатат. Пенсиялар учур келгенде 2% төлөм кошкон субъекттер 40% тегерегиндеги пенсия алышат. 98% бергендер деле ошондой көрсөткүчтү алышат. Толук дисбаланс. Мындай оюндар мамлекетибиз үчүн кооптуу экенин мезгил тастыктоодо. Бирок бул көйгөйдү толук билген адам. Өкмөт башчысы бул суроонун четин чыгарып, коомдо туура эмес пикир жаралгандан кийин чегингени көпчүлүктүн эсинде. Эмесе бул минордуу нотада иликтөөбүздүн тизгинин бура туралы. Соцфонддун жетекчилиги журналисттерди өтө сыйлайт экен. Сиздер көргөндөй, биринчи осолдуктан кийин бул мекеменин пресс-катчысы Алиев жолугушууга даяр деген жарыясынан кийин Пенсионерлер союзу коомдук бирикмесинин лидерлерине кошулуп, көптөн самаган баарлашууга катыштык. Албетте, коомдун өкүлдөрүн түшөлткөн маселени биз туура чагылдырганга аракет кылдык. Дүн продукция триллиондон ашып кетип атат мына дегенде улам ошону биз ашып жетишибиз керек да. Былтыркы жана 22-нчы жылы көтөрүбүзгө Кабмин бизди колдоп берди, сунушубузду колдоп берди. Колдоп берип жана 16 миллиард сом берди бюджеттенчи, кошумча 16 миллиард. Мындан ары дагы ушундай ыңгайсыз суроолорду тиешелүү кызматтарга жолдоп, коомубуздун ардактуу өкүлдөрү ачыкка чыгарганга даяр. Анткени алардын билим деңгээли, адамдык парасаты коюлган маселеге реалдуу чечим издейт. Учурда пенсионерлердин саны 800 000 болуп калды, деди соцфонддун жетекчиси. Өлкөдө өткөрүлгөн өкмөттүн аракеттерине байланыштуу, үлкөн базар ээлери ижара акысын азайтканына байланыштуу республикада өндүрүлгөн азык-түлүк баасынын маселесин ким чечет деген суроо менен Кыргыз Республикасынын экономика жана коммерция министрлигине караштуу монополияга каршы жөнгө салуу кызматына кайрылды. Кызмат жүдөө алды экен. Бааларды көзөмөлдөө укугунан да ажырап калыптыр. Болбосо бул кызмат совет доорунда мамлекеттик бааларды көзөмөлдөө органы болуп, министрликтин вазифасын аткарчу. 2000-чи жылдары улуттук макамга ээ болуп, баалардын оюнун гана көзөмөлдөбөй, ишкерлерди дагы, кардарлардын дагы мамилесин түздөгөн кызмат эле. Учурда 80 кызматчысы бар мекемени күчтөндүрүп, баалардын жогорулашын көзөмөлгө алышат деген ойду максаттап Пенсионерлер союзунун көсөмдөрү кийинки кадамды министрдин кабинетинен баштоону чечип, калкты социалдык жактан коргоо министрлигинин астанасына бурганынан биздин камерабыздын көзүн өчүрбөй кошо жөнөдүк. Анткени 70'ден ашкан өлкөгө эмгеги сиңген пенсионерлерди ооруканалардын персоналдары жеринен жээрип, орун бербей мазактайт экен. Ошону менен бирге мамлекеттик кепилдик менен аныкталган дары дармек түбүнөн жок деп айткан сөздөрүнө жооп издеп, кийинки сапарыбызда саламаттык сактоо министрлиги менен КОМСТун жетекчилигине барууну чечкен оппоненттерибиздин аракетине биз да кошулуп, тиешелүү иликтөөбүздү эфирге жолдойбуз. Анда көрүшкөнчө.